Саламатсыңарбы, балдар? Кыргыз тили сабагы. Сабакка даярбызбы? Китеп, дептер, калем-сап бардыгын даярдап, сабакка көңүл бурабыз. Здравствуйте, ребята! Урок кыргызского языка. Если вы все приготовили, тогда внимательно слушаем урок. Бүгүнкү числону дептерге жазгыла. Запишите число. 13 ноябрь, жума. Тамгаларды туура жазабыз, балдар. 3. Бүгүнкү сабактын темасы менин күн тартибим. Тема сегодняшнего урока – мой режим дня. Сүрөттү карагыла. Внимательно посмотрите на картинку. Режим дня означает то, что мы делаем с утра и до вечера. Бүгүнкү сабактагы жаңы сөздөр. Новые слова повторяйте за мной. Потом запишите в словарные тетради, и их надо будет запомнить. Кайталагыла. Төшөк, төшөк, постель. Эртең мененки тамак. Эртең мененки тамак. Завтрак. Түшкү тамак. Түшкү тамак. Обед. Кечки тамак. Кечки тамак. Ужин. Уктоого камданам. Уктоого камданам. Готовлюсь ко сну. Слова записывайте в тетради словарные. Эми жаңы сөздөр менен сөз айкаш сүйлөмдөрдү окугула. Читаем словосочетания и предложения с новыми словами. Это вы должны записать в рабочей тетради, где мы написали число и тему. Төшөк жыйнайм. Төшөк жыйнайм, убираю постель. Кечки тамак ичем. Кечки тамак ичем. Ужинаю. Түшкү тамакка шорпо ичтик. В обед мы покушали шорпо или бульон. Кечки саат 10-до уктоого камданам. Вечером в 10 часов готовлюсь ко сну. Правильно переписывайте в тетрадь. Сүрөттөр боюнча сүйлөм түзгүлө. Внимательно смотрим на картинки. Сүрөттөрдү карагыла, балдар. Бул кыздын аты Акылай деп коелу. Эмне кылып жатат? Кана сүрөттөрдү карап, өз алдынча сүйлөм түзгүлө. Что делает Акылай на этих картинках? Надо составить предложение. Мисалы, например, Акылай тамак жеп жатат. Используем новое слово. Акылай эртең мененки тамакты жеп жатат. Акылай завтракает. Или же Акылай түшкү тамакты жеп жатат. Акылай обедает. Акылай кечки тамакты жеп жатат. Акылай ужинает. Кана, балдар, бул сүрөттө Акылай эмне кылып жатат? Ойлонуп жооп берип көргүлө. Акылай эмне кылып жатат? Акылай сабак окуп жатат деп тапсаңар туура, азаматсыңар. Бул сүрөттөрдү карагыла. Акылай мектепке бара жатат.
По этому предложению найдите подходящую картинку. Ақылай мектепке бара жатат. Таптыңарбы? Таптыңар деп ойлойм. Я думаю, что вы нашли эту картинку. Ақылай мектепке бара жатат. Значит, Ақылай идет в школу. Эстеп қалғыла. Запомните, ребята, когда мы говорим время с нулями, то есть 00, мы используем окончания дön и г. Они используются без изменения. Мисалы 13:00-дөн 14:00-г чейин түшкү тамагымды ичем. Здесь мы можем менять время. Мисалы кантип 11:00-дөн 12:00-г чейин эшикте ойнойм. Возьмем другое время. 17:00-дөн 19:00-г чейин телевизор көрөм. Как вы видите, окончания не изменились. То есть, когда вы пишете нули, всегда используем эти окончания. А в другом случае, если мы не пишем нули, 00 деп жазбасақ, анда окончание будет совсем другим. Дан, тан, которое изменяется, имеет 8 вариантов. Дан, ден, дон, дön, тан, тен, тон, тön. Мы прибавляем это ко времени, которое называем со скольки? С 2, с 3, с 5, с 10 или с 12. А до какого-либо времени будет окончание га, ка, который тоже изменяется 8 раз. Га, ка, ге, ке, го, кө. Например, мисалы 13-төн 14-кө чейин музыкалык мектепке барам. С часу до 2 я хожу в музыкальную школу. Теперь давайте изменим время. Қаншадан дейли. Мисалы 18-ден. Видите, окончание изменилось. 19-га чейин шахмат ойнойм. Или же saat 8-ден 13-кө чейин мектепте болом. Это, ребята, надо будет запомнить. Предложение. Смотрим предложение и обратите внимание, какие мы окончания прибавили. Кандай мүчөлөрдү уладык. Saat 8:00-дөн 12:00-г чейин мектепте сабакта болом. Если мы это же предложение изменим, например, уберем нули, 00-ды айтпасак, то будет окончание другое. Saat 8-ден 12-ге чейин мектепте сабакта болом. Saat 14-төн 15-ге чейин телевизор көрөм. С 2 до 3 смотрю телевизор. То же самое. Эгерде, балдар, мы хотим сказать это же предложение, но используя нули, то будет другое окончание. Saat 14:00-дөн 15:00-г чейин телевизор көрөм.
Кейинки сүрөттү карагыла. Посмотрите на картинку. И нам дано предложение. Сүйлөм берилген. В этом предложении вы вместо точек должны сами правильно поставить окончание. Saat 18:00, 19:00 чейин апама жардам берем. Как вы думаете, какое здесь будет окончание? Кайсы мүчөлөрдү улайбыз? Эгерде 00 болсо. Я надеюсь, вы правильно запишите это предложение. Сүйлөмдү туура жазасыңар. С 6 до 7 я помогаю маме, апама жардам берем. Кана балдар, анда сөздөрдү эстейли. Вспомним слова. Кайталагыла. Эртең мененки тамак. Кечки тамак. Түшкү тамак. Уктоого камданам. Төшөк. Эти слова вы должны запомнить. Эми балдар, үйгө тапшырма. Задание, что нужно сделать? 51 бетте биринчи көнүгүү окугула. На странице 51, первая көнүгүү, там есть режим дня. Нурдин рассказывает про свой режим дня. Менин атым Нурдин. Мен 9 жаштамын. Мен 3-чү класста окуйм. Бул менин күн тартибим. И далее по таблице он описывает, что он делает с утра до вечера. Вы прочитаете и составите, опираясь на режим дня Нурдина, свой режим дня. Как вы проводите целый день. Өзүңөрдүн күн тартибиңерди жазып, айтып бергиле. Запишите в тетрадях свой режим дня и постарайтесь его пересказать. Айтып бергиле. Обязательно, ребята, используйте новые слова, которые мы сегодня с вами прошли. Ал сөздөрдү сөзсүз катыштырып жазасыңар. Нурдиндин күн тартибин жакшылап окугула. Можете прочитать и перевести самостоятельно первое көнүгүү. Ушуну менен сабак бүттү. Саламатта болгула. Так, ребята, у нас осталось немного времени. Давайте мы повторим с вами новые слова и как можно с ними составлять те или иные предложения. Төшөк – постель. Менин төшөгүм – моя постель. Эртең мененки тамак. Даамдуу – эртең мененки тамак. Түшкү тамак. Түшкү тамак бышты. Кечки тамак. Кечки тамак ичтик. Уктоого камданам. Мен кечинде саат 10-до уктоого камданам. Готовлюсь ко сну 10 часов. Күн тартибим. Если у вас будет время, вы можете даже нарисовать, как на картинке, как вы проводите время, что вы в какой последовательности делаете. Күн тартибин кандай өткөрө турганыңарды сүрөткө да тартып койсоңор болот. Бул жерде эртең менен турду, бети колун жууду, анан эмне кылат экен? Баскетбол ойнойт экен, мектепке барат экен, сабак окуйт экен, китеп окуйт экен, сүрөт тартат экен, анан сыналгы же болбосо телевизордон мультфильм көрөт экен.
Демек, балдар үйден ушундай кылып сүрөт тартсаңар да болот. Күн тартибин. Мой режим дня. Составляйте свой рассказ, как вы проводите день. Бул бүгүнкү тапшырма, балдар.